Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн Илим Билим каналынан астрономия боюнча сабактарды улантабыз. Бүгүнкү темабыз асман күн системасындагы нелерге чейинки аралыктарды жана өлчөмдөрдүн аныктоо. Демек, бул күн системасына тиешелүү болгон планеталарга, астероидтерге, аларга чейинки аралыктарды аныктоо, алардын өлчөмдөрүн аныктоо боюнча карайбыз. Мына биз биринчи бул аралыктарды аныктоонун алдында биздин замандын 3-кылымда грек астроному Эратосфен Жер планетасынын радиусун же болбосо экватордун узундугун астрономиялык жол менен аныктаган. Ал бул жерде Египеттеги бир меридианда жаткан эки шаарды алып, ошол бир меридианды эки шаардын ортосуна аралыкты ченеп, ал эки шаардын ортосундагы кеңдиктердин жардамы менен жердин радиусун аныктаган. Мына бул жерде жер шары деп эсептесек, бир кеңдикте жаткан эки шаардын ортосундагы аралык элди ченеген. Андан кийин ал кеңдиктердин градустук өлчөмүнүн жардамы менен ал ошол жаанын узундугунун толук бурчка болгон катышын жаанын жердин айланасынын узундугун 360ка бөлгөн. Мына бул теңдемеден биз жердин радиусун аныктаганбыз. Мына бул жерде 360 менен 2-ни кыскартып жүрсөк 180 калат дагы. Бул эки шаардын ортосунда аралык же болбосо ушул 1 градустук жааны керип турган жаанын узундугу болот. Мына ушул теңдештиктин жардамы менен жердин радиусу 6378 километр деген тыянак чыгарылган. Мына ушул жердин радиусу аныкталгандан кийин асман денелерине чейинки, мисалы планеталарга, айга чейинки аралыктарды аныктоо андан ары улантылган. Мисалы жер бетинде кандайдыр бир чекиттин ортосунда аралыкты аныкташ керек болсо, ага чейинки аралык барууга мүмкүн болбосо, анда биз барууга мүмкүн болгон аралыкты ченеп, ошол аралыктын эки учунан бизге баруучу объектке чейинки сызыкты жүргүзүп, үч бурчтукту алабыз. Биз ченеген аралык бул үч бурчтуктун базиси деп аталат дагы. Анан ал бурчта үч бурчтуктун бурчтарынын чоңдугун геодезиялык аппараттардын жардамы менен ченеге болот. Бирок бул жерде геодезиялык аппарат жок болсо, ал бурчтарды кадимки эле мектеп трансформаторунун жардамы менен ченеп алууга болот. Андан кийин ал синустардын формуласын пайдаланып, ошол бизге керек болгон объектке чейинки аралыкты аныктап алабыз. Мына мисалы бул жерде биз бул жакта турабыз, дарыянын аркы жегинде аралыкты ченеш керек болсо, анда бул эки аралыкты ченебиз, бул базис деп аталат. Андан кийин биз объект көздөй сызыктар жүргүзүп, үч бурчтукту алабыз. Синустардын катышы боюнча B базисинин ошол аралыкка чейинки же болбосо D гипотенузага болгон катышы бул синусту берет. Бул теңдештиктен D-ны тапсак, бизге белгилүү болгон базисти ошол синус пинин маанисине бөлүп, биз ошол объектке чейинки D аралыгын аныктай алабыз. Мына ушундай эле жол менен айга чейинки, планеталарга чейинки аралыктар аныкталган. Мисалы, жердин кайсы бир чекитинен бир байкоочуга планета горизонттон көрүндү дейлик, башкача айтканда батып баратат. Ушул эле мезгилде ушул планета же болбосо асман денеси башка чак түштө же болбосо жогорку кульминациясында көрүнөт. Мына ошол планетадан көрүнгөн караганда жердин радиусу көрүнгөн бурч бул суткалык параллакс деп аталат. Мына ушул суткалык параллакстын жардамы менен ошол планетага чейинки аралыктар аныкталат. Мына карагыла, биз бул жердин А чекитинде турабыз дейлик. Ошондо ал планета горизонттон көрүнүп атат, башкача айтканда батып бараткан мезгилде. Ал эми ушул эле мезгилде Б чекитинде ал чак түшүндө же болбосо жогорку кульминациясында көрүнөт. Анда ошол чекиттин кеңдигин пайдаланып, анда бул үч бурчтуктагы суткалык параллаксты ченеп алуу болот. Бул жердин радиусу белгилүү болгондон кийин жана бурч ченелгенден кийин анда ошол жердин борборунан бизге керек болгон
объектке чейинки д аралыгын ченеп ала алабыз. Мына бул синустардын катышы менен жердин радиусунун д аралыгына болгон катышы синус пини берет дагы. Андан д бул теңдештиктен дны тапсак, жердин радиусун ошол суткалык параллакстын синусуна бөлүп, биз ага чейинки аралыктар аныктап алууга болот. Суткалык параллаксты силер мына глобус аркылуу мындай түшүнүүгө аракет кылсаңар, биз бул жерде турабыз дейли. Бул жерде турабыз, ошол турганда ошол объект планета бизде горизонттон көрүнүп турат. Ушул эле мезгилде башка бир чекитте ал түшкө же болбосо чак түш абалында көрүнүп турат. Ошондо көрүнгөн ушул 2-3 бурчтуктун арасындагы бурчту биз суткалык параллакс дейбиз. Мына ошол суткалык параллакстан жердин огуна борборунан ошол объектке чейин же болбосо планетага чейинки аралыкты ушундай жолдор менен аныкталган. Эми азыркы илим менен техниканын жетишкендигине байланыштуу азыркы кезде бул геометриялык ыкмадан башка радиолокациялык ыкма деген бар. Бул радиолокацияда күчтүү электромагнит толкундар ошол планетаны көздөй жиберилет. Жиберилгенден кийин ал толкундар ошол планетадан чагылып кайра келет. Эгерде ошол чагылып кайра келген убакытты ченеп алсак, анда биз ага чейинки аралыкты оңойлуу аныктай алабыз. Мисалы, ал жерде электромагнит толкундардын таралуу ылдамдыгы дайыма турактуу. Болжол менен алганда 300 км метр секунд, ал эми бул жерде метр менен туюнтулган мааниси берилген. Бул сы тамгасы менен белгиленет. Ошол биз жиберген толкун т убактысында чагылып кайра келсе, ошол жолду 2 жолу өтүп атат. Ошон үчүн 2ге бөлүп биз жерден турган планетага чейинки аралыктар аныкталат. Азыркы кезде мындан башка дагы лазердик локация деп аталган ыкма бар, усул бар. Мында лазерлик локациянын жардамы менен ага чейинки аралык сантиметрге чейинки тактыкта ченелген. Себеби бул жерде лазердик усулда бул жерде электромагнит толкун жиберилсе, лазерлик усулда лазер жиберилет дагы. Ал лазер 1969-жылы америкалык астронавттар айдын бетине атайын күзгү лазерди чагылта турган күзгү орнотуп келген. Ошол күзгүгө жиберилип, анан чагылып келген убактысы менен айдан жерге чейинки аралык өтө жогорку тактыкта же болбосо метр сантиметрге чейинки тактыкта ченелген. Эми ушул аралыктар аныкталгандан кийин ошол асман денелерине чейинки, мисалы планеталардын өлчөмдөрүн аныктап болот. Айдын өлчөмү дагы биринчи жолу ушундай жол менен аныкталган. Мына мисалы бул жерде биз жердин борборунан айга чейинки аралык, айдын борборуна чейинки аралыкты аныкташ керек болсо, анда биз жердин радиусун пайдаланабыз. Аралык болсо аныкталган, анда биз ошол айдын радиусун аныкташ керек болгон. Анда бул жерде жердин ошол айдын бизге керектүү болгон объекттин радиусу d көбөйтүлгөн синус пи, d деген жердин борборунан объектке чейинки аралык. Анда бул жерде д'нын маанисин алып келип койгондон кийин планетага чейинки аралык мына ушул формула менен аныкталат. Бул жерде 2 параллаксты билишибиз керек. Же айдан караганда жердин радиусу көрүнгөн бурчту жана жерден караганда айдын радиусу көрүнгөн бурчту билип, анан кийин жердин радиусунун жардамы менен ага чейин бул аралык белгилүү болгондуктан бул айдын радиусу же болбосо планетанын радиустары ушундай жолдор менен аныкталган. Эми биз бул жерде ушул байкоолордон кийин, ушул билимдерди алгандан кийин биз ошол өзүбүз дагы кандайдыр бир эң жөнөкөй ченелерди жүргүзсө болот. Мисалы, биринчи ошол жана параллакстык методдун аныкташ үчүн, үйрөнүш үчүн биз спорт аянтчасына чыгып, белгилүү бир аралыкты ченеп алып, ошол аралыктан 2 түз сызык жүргүзүп, 3 бурчтукту пайда кылабыз. Анан бизге ченелген аралыкты жана бурчту ченеп, ошого чейинки аралыкты ченеп көрөбүз. Андан кийин түздөн түз ченелген аралык менен биз эсептөөгө жүргүзүлгөн аралыкты салыштырып, канча ката кетиргендигин аныктоо болот. Мына мындай билимдер менен биз суткалык параллаксты же
планеталарга чейинки аралыктарды аныктоонун жолун биз жакшыраак өздөштүргөн болобуз. Ушундай эле жол менен бизге көрүнгөн айдын дискасынын көрүнүү бурчундагы аныкташ керек болот. Ал үчүн биз жөнөкөй кандайдыр бир сызгычты алып, мисалы указканы алып, ошол айды карайбыз. Ошол аралыктан биздин указка ошол айдын дискасына барабар болгонго чейин аралыкты көрсөтөбүз дагы, аралыкка коебуз. Анан кийин ошол аралыктын ортосундагы аралыкты анын биз айдын дискасын жаап турган сызгычтын өлчөмүн ченейбиз дагы. Андан тышкары колго чейинки аралыкты ченеп, анан кийин ал бурч канча экендигин аныктайбыз. Мына ушундай жол менен айдын бурчтук диаметри канча экенин аныктап болот. Айдын бурчтук диаметри азыркы кездеги эсептөөлөр боюнча 32 минуттан түшөт. Башкача айтканда 1 градустун жарымына барабар. Мына өзүңөр дагы ошол бурчту ченегенге аракет кылып көргүлө. Андан кийин бул жерде биз ушул ченелердин жардамы менен айдын бир сутканын ичинде канча аралыкты асман сферасына канча бурчка которулгандагы ченеп алып болот. Ал үчүн өзүңөрдө колдонуп жүргөн телефондун сүрөтүн пайдалангыла. Ошол үйдүн айланасында же болбосо талаада кандайдыр бир жылбай турган объекттин алгыла. Мисалы мамычаны же болбосо даракты алып, ошол даракка жакын кылып айдын сүрөткө тартып алгыла. Анан өзүңөр турган орунду дагы белгилеп койгула. Анан саат канчада тартылгандыгын белгилеп койгула. Андан кийин бир күн же бир нече күн өткөндөн кийин дал ошол орунда, ошол дарактын жанында кайрадан тартып алгыла. Ал учурда ай ошол биз мурдагы тарткан аралыктан кандайдыр бир бурчка жылып кеткен болот. Мына бул бурчтардын жардамы менен бир сутканын ичине канча аралыкка канча бурчка буруларын же болбосо которуларын аныктап алууга болот. Бул жерде эми абдан эле жөнөкөй приборлорду колдонсо деле болот. Мектеп транспортерин анын өлчөмү чоңураак, ал бурч тагыраак ченет. Ошол мектеп транспортерин пайдаланып, жана өзүңөрдүн телефондогу сүрөттү пайдаланып, ал канча градуска, бир суткада канча градуска жыларын аныктап болот. Буга окшогон эң жөнөкөй байкоолор жана ченелердин жардамы менен силер астрономия боюнча билимиңерди андан ары өркүндөтүп, өз алдыңарча илимий изилдөө жүргүзгөнгө негизги жолдор ачылат. Анда эмесе, урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү астрономия боюнча сабагыбызды аяктадык. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.